Ассалому алейкум, урматтуу достор, саламатсыздарбы? Урматтуу достор, кандайсыздар? Азыр мен «Авангард» медициналык борборуна келдим. Бир көзү азиз бир акабыз бар. Өтө бир кадырдан акабыз. Өтө жакшы адам. Ушуну көргөнү келдим. Кудай кааласа, азыр бир көрүп, сиздерге дагы бир улашайын дедим. Жакшы адам. Тааныгандар болсо, бир жакшы комменттер жазып, көңүлүн көтөрүп койгула, мен окуп берем кийин. Тааныгандар болсо, Жалал Абадта, өзү Чолок Теректен болот. Жаш кезинден баштап көз тамырлары курушту баштап, анан көзү анчалык көрбөйт. Бирок мындай көзү, ден соолугу жакшы, көзү ачык адамдан узакты көрөт да. Ой жүгүртүүсү, душасы, мындай жүрөгү таза адам да. Ошого Мухтар акам ушундай адам. Мына ушул адам Мухтар акам болот. Урматтуу достор, көргөндөр барбы? Ассалому алейкум, аке, кандайсыз, тынчпы? Кел, кел, мына бизди алып койчу. Мына жарыкка өткүлө, эмне, салкынга өткүлөчү. Жакшыбы, жүрөсүзбү? Ушу акам Мухтар аке. Тааныгандар болсо, лайк басып, жакшы комментарий жазып койгула, өзүн окуп берем анан кийин. Чолок Теректен болот, жүрөгү таза, көңүлү ачык адам, март адам. Ошого Мухтар акамдан көп жакшылык көргөм. Алып качпачы. Жок, алып качканым жок. Чынында ушундай жакшы адам. Эртең менен эле көргүм келди. Канча айда бир жатасыз, аке, бир? 6 айда бир. 6 айда бир лечениеге жатат. Кегиде мына жакка өткүлө. Келиң, мына отуруп, бул сүйлөшүп отурсак эле бир жакшы ойлор келет да бул адам менен. Аке, эми мактабай кое берейин, эми сиз менен таанышкан адам өзү неме болот? Тааныйт элдин баары. Элдин баары тааныйт, базарда иштеген. Азыр чогуу иштейбиз азык түлүк немесинде, производстводо, биз өндүрүштө. Бул адам элден, тоо тараптардан сүт чогултуп, ошону айран, каймакка ажыратып, ушундай кичине цех иштетип, акам үйдөгүлөр, үй бүлөсү жардам берип турат, жеңем, уулу. Бирок өзү ошо көзү ачыктан көрө узакты көрөт дедим го. Ошого мына биз көргөнү келдик. Аке, кандай, маанайлар жакшыбы? Жакшы. Мына Жавлан. Салам. Мен өтө кадырданбыз. Канча жыл болду, аке, биз таанышканыбызга? 7ден бери. 2007ден баштап базарда таанышканбыз ушу акам менен. Өтө сонун, мындай көп окуялар болгон, аке. 2008 тойго баргансың биз. Ооба, тойго баргам. Базарда иштеп, анан бул киши той экен, тойго баргам. Достор, көрүшкөнчө! «Авангард» клиникасынан Мухтар акамды тааныгандар болсо, атайсыздар, силерге ушу улашып коеюн дедим, бөлүшкүм келди кичине. Жалал Абадтан мен Жамыш Турманов, анан мына Мухтар акам Касымов. Рахмат, достор. Чолок Теректен, «Авангард» клиникасы. Кандай эле балдар? Güzel işler. Үйдөгүлөр.